Мына, туугандар, кубанычтуу окуя. Мына ушул жерде, Ташкенттин дал борборунда, мына Ташкент соода борборунда мына балдар үчүн аттракциондордун мына чоң комплексин ачыптыр кыргыз балдар ачыптыр. Мына азыр жабылып атат. Биз ошон үчүн жабылып аткан учурга келип калдык. Эми укмуш ачышыптыр. Мына кыргыз жигиттер мынанда отурушат, тартынып, бирибиз да сүйлөбөйбүз деп атышат, бирок мен сиздерге айтып коеюн. Ана кыргыз жигиттер кана. Атыңар ким? Рахат болуп атат. Рахат. Силер ачтыңар? Ооба. Канча бала ачтыңар? 14 бала ачтык. 14 бала. Канча метр квадрат, канча аттракцион бар? Айта бергиле, бул эмне сонун иш да. Унутуп калдым экен. Унутуп калдым. Аттракцион мына Көп эле. көп. Мына ушу балдар ачыптыр. Эртең иштеп атканда да келебиз. Бул жерде ким главный мындай по должности? Сен, Айдос, э? Элдос. Элдос деген жигит экен. Мына бул Кыргызстанда 3 ай болду аттракцион ачканыңарга. Мына ушул аттракцион кириши канча? Баланын жашына жараша. 4 жашка чейин 200 000, 4 жаштан өйдө көздөй. Ошондо канча саат жүрөт? Бир күн кечке. Бир күн кечке? Эртең менен 10дон кечки 11ге чейин. 200 000? 200 000, 250 000. 200 000 болгондо биздин акчага канча болуп калат? 1500дөй, э? Кечке жүрөт экен да. Ооба, арзан. Аттракциондор аябай көп экен. Мындай аттракцион жок Бишкекте. Мындан көрүңүздөр, мына ушуну кыргыз балдар ачыптыр. Анан кененирээк айтып бергиле десек, тартынып атышат. Мен көргөзүп коеюн. Мына ушул жерди арендага алышып, кыргыз балдар сонун кылып иштетип атышат. Мына азыр мен чекесин эле көргөзүп коеюн. Азыр бул жерде светтерин өчүрүп, неме кылып коюшту. Кыргыз жигиттер ачыптыр. Көп жерлерде светтер өчтү, ошентсе да сиздерге көрсөтүп коеюн. Карагыла, мына ушуну Ташкент шаарында биздин кыргыз жигиттер ачыптыр. Мына биз немеге келгенде айтышты эле өзбек кишилерчи, мэрге кыргыз балдар келип, зор зор иштерди ачып атышат деди эле. Ошолордун бири ушулар экен. Мына көрүңүздөр, аябай сонун. Балдардын ишине ийгилик каалайлы. Кыргызстандыктар, коноктор келгенде, мына Бишкектен келген, Оштон келген, Кыргызстандан келеби, чет өлкөдөн келеби, келип мына кыргыз жигиттер колдоңуздар. Мына ушул кыргыздардын бизнеси экен. Келип колдойбуз буюрса. Концепциясы жанагы азыркы жаш балдар эмнени ойлонот, буларда эмне мода, бүт ошого жараша иштелиптир. Мына космонавттар, ар кандай оюндар толтура экен. Буюрса, эртең дагы иштеп баштаганда келебиз. Мына азыр иш бүтүп, кыргыз балдар, бүт кыргыз балдар чогулуш кылып атышат, иштерин жыйынтыктап.